Исабеков Исабеков Жаныбеков, ээси Исмакеев Бакыт, саяпкери Исмакеев Бакыт чабат. Кана, күтө турууга туура келип калат. Анда мен тааныштыра берейин. Келе койгула, взносуңду бере кал. Ооба, жети өгүздүкү экен. Биринчи азыр өткөн Периште, экинчи номер менен Рестлинг, атасы Классик Форто, Реактивная энеси. Өңү шашпагыла, кайда шашып атасыңар? Бумер Фантазия, өңү карагер Бурганаков Таалай, ээси, саяпкер өзү Сейитбеков Арлен чабат экен, Чолпон Ата. Төртүнчү Адмирал Барклай Аялония, өңү тоору Алексей Фоменко, ээси Кубанычбек уулу Арген дайындаптыр. Кубанычбек уулу Арген өзү чабат экен. Кара балта. Бешинчи Чардаш. Чардаш, бул Чардаш жакында эле Россиядан келди. Адамс Холл атасы, энеси Чоң Тору бээ экен. Рейна Кенч, ээси Кубанычбек уулу Арген, саяпкери Алишер Юлдашев чабат, Ак Суу Тепке. Алтынчы Герда Гвардеец атасы, энеси Комета жерде, өңү Исмаилов Оралбек, ээси Самородов Артем дайындап, Артем чабат, Казакстан. Жанагы кошулат деген кошулдубу, жигит? Жок. А, келсин. Кимдики дедиңер? Кабыл алып, сиздерди оюндан четтетип коет, туугандар. Балдар, ай, кичине кое туруп койсуңарбы? Бурул, ай, доске. А, калды. Алда балдардын шашмалыгы, ай. Кийин аял алганда деле ушинтип шашып калышабы булар? Жети баш жорго кетти. Биринчи бул Мыктыбеков Таалай кетип бара жатат Рестлинг менен. Андан кийин Брюссель баратат окшойт, э? Экөө кармашып баратат. Жок, Чардаш, Чардаш. Чардаш кетип баратыптыр андан кийин. Кайсы айтам? Эми мен окшошкондон, уккандан айттым окшойт. Экинчи, биринчи болуп чыккан бул Периште чыгып калды деп да айтып жатышат. Эми таш түш Таалайынан көрүп, азыр келгенин көрөбүз. Бул өтө ылдам болот спринт жорго деген. Бир кругдагы оңой эмес келиши. Мына астыда Периште кетип Эңкейип баратат. койгула, эңкейип. Андан кийин Мыктыбеков Таалай кетип баратат. Ар кандай эми айтып атат, сиздердикин да айтып барайын. Улам эле биринчи келгенде которулуп калып атат бул жактан дагы, эл арасынан да. Эми таанылбай калат, туугандар. Мындайда биринчи Герда кетип баратат деп болот. Мырза дагы айтып жатат. Мына бул жерден эскертип, эми келгенде көрөбүз, аны тактайбыз. Урматтуу калыстар, силер келгенде номурларын так жазып алсаңыздар, кайсы жорго жаңылганын карасаңыздар, мына булар чоң жорголор, өзүлөрү такшалган мыкты жорголор. Азыр көрсөңүздөр, эми экөө бири бири менен кармашка өттү. Биринчи жоргого экинчи жорго кууп жетти. Жаңылды. Көрүп атасыздар. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Мыктыбеков Таалайдын жоргосу аздыга озду. Аттең, качканда куудай дейт, бирок кууганда кудай деп келатат да. Мына көрүп атасыздар, аябай жакшы. Аябай жакшы келе жатышат. Жаңылуу деген болгон жок десек да, эч нерсе болбойт туура. Бирин экин секирип кеткен бир экөө болбосо. Мыктыбеков Таалай өзүнүн жоргосу менен алдыда келе жатат. Муну саяпкери өзүңүздөр билесиздер. Мыкы Токтосунов. Көрүп атасыздар, Рестлинг. Рестлинг. Рестлинг биринчи, жок, экинчиси артынан сая кууп келатат. Бирок аттең, Мара чукул, ошончо да Мара боло кызыл желек. Кызыл желек Мара. Эки, үч келди, э? Эки, үч, эки, үч, төрт, эки, үч, төрт. Чардаш келди. Бир. Үчүнчү, анан номер биринчи.